Работали, не покладая рук. Огромное спасибо нашему Минздраву за то, что побеспокоились о нас, о медиков, врачей, медсестер, санитарочек. Огромное спасибо. ВИЧ – это первая красная зона. Я надеюсь, что мы все готовы. После реабилитации все наши медики будут готовы. Министерствого здравоохранения чоң рахмат. Жылда мынтип барчу эмеспиз. Мына быйыл ушу оорунун кесепетинен ушундай эмеге уюштурулуп, жакшы эсеп көтөрүп атат. Надеемся, что отдых для них пройдет очень хорошо, замечательно, погода хорошая. Для них сегодня нужен свежий воздух, хорошее питание и очень положительные эмоции. Мобул кырдаалда биз эч жака чыга элекпиз да, иштеп жүрдүк, жумушта жүрдүк. Анан ушул эс алууга жөнөтүп атат. Рахмат, эс алууга баратабыз, жакшы эс алып келгенде иштейбиз. Бул биздин кызматыбыз, иштей турган ишибиз. Ушул окууну бүткөнбүз, ушул окууну иштейбиз деп бүтүрдүк да, анан кийин иштеш керекпиз, элге кызмат кылыш керекпиз колубуздан келгенче.